кандайдыр бир мыйзам бузуулар эч болбош керек. Сиз өзүңүз жакшы билесиз, бизде азыр мына 40 жылда эмес же тарых өзү 1-2 жылда эле өз ордуна коюп атат бардык маселелерди. Ар бирибиздин койгон колубуз жана башка чечимдерибиз үчүн баарыбыз жооп беребиз жана жооп берип жатабыз. Экинчи маселе экс-президенттин статусу алынышын колдойм, ушул институттун жоюлушун. Ушул институт жоюлса, азыркы президент, кийинки президенттер үчүн дагы бул чоң эскертүү жана кылмышка барбоо, кылмыш иштерине барбоо жана кийин мыйзамдын алдында жооп берүү маселеси. Бул тарыхта биринчи жолу парламент карап атат да, ушул маселени биз азыр алуу маселесин алып чыгып атабыз жана мен бул институттун жоюлушун толугу менен колдойм. Үчүнчү маселе, бул жерде кесиптештерибиз дагы бардык жерде фейк аккаунттар менен дагы мына сиздер өзүңөрдүн лидериңерди сатып кеттиңер деген маселе мага мисалы үчүн көп козголот да. Ошондуктан мен Алмаз Шаршеновичке жеке өзүнө кайрылгым келет. Урматтуу Алмаз Шаршенович, албетте СДПКга кайрылганда мисалы үчүн менин маселеми айтып коеюн да. Мына залда дагы Жанар Кубанычевич отурат, Акаев. Пресс-секретарь бол деп чакыргансыз меничи ошол жерде. Үчөөбүз отурганда пресс-секретарь болосуң деп. Мен ошого макулдугун берип, анан тизменин ылдый жагына кошулсаң кошуласыңбы, кошулбасаң кошулбайсыңбы деп бизге шайлоодо жардам берчи дегенден мен сизге ишенип ушул жака кошуп койгула. Кошуп кой. Мен оюмду бүтүрүп алайын. Мисалы үчүн мен парламентке келем деген эмесмин. Бирок ошол сөздү аткарбай, кийин бир айдан кийин пресс-секретарь дагы болгон эмесмин. Тилекке жараша Кудай колдоп. Бирок ошондо шайлоого барганда эл колдоп, мен парламентке кийин 3 жылдан кийин келдим. Ал дагы парламентке келбей, мени сиз алдап кеткенсиз деген боюнча мен өз ишим менен журналисттик ишими аткаргам да. Анан ушул СДПК менен сени алып келдим эле, эмне себептен сатып атасың деген маселе өзү туура эмес да. Былтыры мына ТЭЦ боюнча комиссияда ушунчалык зээним кейиген менинче, ушунчалык ушул фактылар ачыкталганда биз бергенбиз. Андан кийин мына Кой Таш боюнча өткөндө дагы мына ошол жерди аралап барсам, ушунчалык мындай кызыктай сезилди магачы. Эмне себептен ушундай мыйзамсыз болуп калды деп. Анан кечеки мен түнү менен уктаган жокмун мисалы үчүнчү. Кечеки маселе атчандарды чакырып, ташты чогултуп, мен курал колдоном, өлөм дегендин өзү уят негизичи. Анан урматтуу кесиптештер, ушул жерде түндүк түштүк маселеси абдан ачыкталып атат да. Бүгүн мындай мен жаш саясатчы катары айтып коеюн. Алмаз Шаршеновичтин ушул маселени козгоп көтөрүп атканы өтө уят жана тарых буну кечирбейт. Мен түштүктүн кызы, түндүктүн келини катары айтып коеюн, негизи эле кыргыз жараны катары биз азыр мына залда отурасыздар, тарыхый процесс болуп атат да. Анан кийин эгерде Алмаз Шаршенович сизге өлкөнүн келечеги кереги жок болсо, өлкөнүн тынчтыгы кереги жок болсо, мисалы үчүн менин кызыма, менин балама, биздин балдарга керек. Эрте менен ошол жака биз Кой Таш жака барбайбыз деп ызы-чуу салып атышат бардыгычы, коркуп атышат. 2 революцияны баштан өткөрдүк. Өзүңүз тапшырып бердиңиз, мына мен тапшырып берип атам деп туруп. Анан мыйзам чегинде жооп бериш керек эле. Мисалы үчүн мен жаш саясатчы катары, өлкөнүн келечеги жөн эле жаран катары мен мисалы үчүн ошол жоопкерчиликти ала алам. Өлкөнүн тынчтыгы катары, тынчтыгы болсун депчи. А сиз эмнеге 6 жыл башкарып, мына жерде Асель Союзбековна айтып атат, ал жөнөкөй жаран эмес. Албетте сиз жөнөкөй жаран эмессиз. Ошондуктан ушундай маселе чыгып атат. Өлкөнүн келечеги 6 жыл башкарып туруп, анан ушундай туңгуюкка алып келип, мен мыйзамга баш ийбейм, мен балдарды чыгарам, түндүк түштүк маселесин көтөрөм деген өзү туура эмес.